Всем привет! В интернете распространяется видео с моим участием, где я нелестно отозвалась о киргизской нации и о Кыргызстане. Это сугубо лично мое мнение, и всех, кого это задело, прошу заняться своими делами. Кыргызстан 12 апрель саат 8:00 карата коронавирус жуктургандагы 38 жаңы учур катталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин ордун басары Мадамин Каратаев өкмөт үйүндө өткөн маалымат жыйынында билдирди. Ал билдиргендей өлкө боюнча жалпы ооругандардын саны 377 кишиге жетти. Жаңы катталган 38 учурдун ичинен Бишкек шаарында 5, Чүй облусунда 3, Ош облусунда 3, Ош шаарында 12, Ысык көлү 2 жана Нарын облусунда 13 адам. Булардын бардыгы обсервацияда жаткандар. 25 аял, 13 эркек деп баса белгиледи Каратаев. Белгилей кетсек, 12 апрелге карата Кыргызстанда жалпы тастыкталган 377 учур катталды. Алардын ичинен Жалал Абад облусунда 89, Ош облусунда 119, Ош шаары 54, Чүй облусунда 21, Баткен облусунда 4, Бишкек шаарында 59, Баткен облусунда 4, Нарын облусунда 25, Ысык көл облусунда 6. Катталган учурлардын ичинен 201 аял, 176 эркек. Булак чындык KJ. Кыргызстанда дагы 10 адам коронавирустан айыгып чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында Саламаттык сактоо министринин ордун басары Мадамин Каратаев билдирди. Ооруканадан дагы 10 адам үйүнө чыгарылды. Алардын анализдери оору жок деп көрсөттү. Ош облусунда 5 жана Жалал Абад облусунда 5 адам. Ошентип ооруканадан айыгып чыккандардын саны 54гө жетти, деди ал. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 12 апрелге карата коронавирус жуктурган 38 жаңы учур катталды. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 377ге жетти. Алардын ичинен 54 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 5 адам каза болду. Коронавируска байланыштуу Кыргызстандын Бишкек, Ош, Жалал Абад шаары, Ноокат жана Кара Суу, Сузак райондорунда 2020-жылдын 25 мартынан 15 апрелине саат 8:00 чейин өзгөчө абал киргизилген. Мындан улам өзгөчө абал киргизилген шаар жана райондордо 20:00 7:00 сааттар арасы коменданттык саат деп белгиленип, ал убакта көчөдө жүрүүгө тыюу салынды. Ал эми саат 7:00 20:00 чейин жарандар сыртка өт себеп менен чыга алышат. Дүкөндөн азык-түлүк, дарыканадан дары-дармек сатып алуу жана ооруканага баруу үчүн. Сыртка чыкканда жарандардын жанында өзүгүн тастыктоочу документи жана маршруттук кагазы болушу керек. Булак чындык KJ. Гүлжайна Атаканова, сени жакшы көрөм. Сендей чөткү жигит менен замандаш кылган Аллахыма ыраазымын. Кодол ырчы Гүлжайна Атаканованын жеке жашоосунда жаңылык бар өңдөнөт. Мынтип айтканга себеп бар албетте. Кодол айым Инстаграмдагы жеке баракчасына сырдуу жигит менен Египетте салып жүргөн видеосун киргизип, ага жылуу сөздөрүн жазды. Жакшы күндөрдөн бири элес. Египетте эстен чыккыс күндөр калды. Заманыбыз тынч болсо, али чогуу көп жерлерди кыдырабыз. Дайыма чогуу жүрүп көнүп калыпмын. Кашайган карантин бүтсө экен эртерээк. Сени сыйлайм, жакшы адамсың. Сенден көп нерсени үйрөндүм. Сүйлөй бергендерге теңилбегенди үйрөттүң. Ар дайым жардам берип, жакшы сөзүңдү айтып, күчтүү кылып тарбияладың. Сени жакшы көрөм. Сен жакшы көргөнгө татыктуу инсансың. Сен жанымдасың. Мен күчтүүмүн. Аллахыма ыраазымын. Сендей чөткү жигит менен замандаш кылып койгонуна. Булак аргумент KJ. Спортко коюлган акчалар! Чоң утушта!